Пакистандык Ахаш Ахмед Бишкек шаарына медициналык билим алуу үчүн мындан 3 жыл мурун келген. Учурда Иса Ахунбаев атындагы Мамлекеттик медициналык академиясынын студенти. Учурда окуу аралыктан жүрүп жаткандыгына карабай өз өлкөсүнө кеткен жок. Кыргызстандан билим алып жатат. Мен Кыргызстанга келээрден мурун интернеттен көп изилдөө жүргүздүм. Кыргызстанда чындыгында медицина тармагында билим берүү күчтүү. Ошондуктан мени ата-энем бул жакка жөнөтүшкөн. Экинчиден, Бишкекте жашоо башка өлкөлөргө караганда алда канча арзан жана коопсуз. Мага бул шаар аябай жагат. Менин көп досторум бул жактагы башка окуу жайларда окушат. Баары мага суктанышат. Анткени жеке окуу жайларда билим берүү мед академиясындагыдай эмес. Көп нааразычылыктарын айтып да жүрүшөт. And they just showed me about Kirk State Medical Academy here. Эми Акаш сыяктуу билим алуу үчүн Кыргызстанга келген студенттердин агымы токтошу мүмкүн. Анткени Пакистандын медициналык комиссиясы Кыргызстандын медициналык окуу жайларынын баарын кара тизмеге киргизди. Мындай маалыматты Кыргызстандын Пакистандагы элчилиги таратты. Бул жагдайга Кыргызстандан бүткөн пакистандык студенттердин 90% аталган өлкөдүн медициналык кеңешинин милдеттүү медициналык экзаменден өтпөй калганы себеп болгон. Натыйжада алардын диплому Пакистанда таанылган эмес. Бул кабар Кыргызстандагы көпчүлүк окуу жайлары үчүн күтүүсүз болду. Ошол эле учурда бул эл аралык аренада кадыр барктуу университеттердин беделине көлөкө түшүрөрүн Мед академиянын эл аралык байланыштар жана стратегиялык өнүгүү боюнча проректору Гүлмира Жумалиева айтууда. Жалко, что такая ситуация. Албетте бул кабар баарыбыз үчүн жагымсыз болду. Бирок кайсы бир күнү дал ушундай маселе чыгарын билгенбиз. Бул боюнча биз далай жолу тийиштүү мамлекеттик органдарга кайрылууларды жолдогонбуз. Билим берүү жана илим министрлигине өкмөткө да кат жөнөткөнбүз. Кыргызстандагы медициналык окуу жайларынын ассоциациясы жеке окуу жайларга лицензияларды берүүнү токтотууну суранганбыз. Анткени өзүңүздөр көргөндөй менчик медициналык окуу жайлар чет өлкөдөн келген студенттерди окутууга толук шарт жок эле кабыл алып жатышат. Натыйжада бизге да залакасы тийип калууда. Письмо в разные инстанции. Чындыгында Кыргызстандын аймагында соңку жылдары чет өлкөлүк студенттерге медициналык билим берүү багытында ачылган окуу жайлар жаандан кийин чыккан коз карындай эле жайнап кеткен. Билим берүү министрлигинин маалыматы боюнча учурда 19 окуу жай медицина багытында чет өлкөлүктөрдү окутуп жатат. Алардын ичинен 5 гана мамлекеттик болсо, калган 14 жеке менчик болуп эсептелет. Мындан улам билим берүү министрлиги медициналык багыттагы адистерди даярдаган жогорку окуу жайлардын ректорлору менен жолукту. Анда дээрлик бардык окуу жайлар эл аралык аккредитациядан өтпөгөнү жана мындан ары аларга көзөмөл күчөтүлөрү белгиленди. Мисалы үчүн мурун лицензиялар жумшартылган бир иретте берилсе, мындан ары күчөтүп көзөмөлгө алынып, мындай башка иретте берилгени билдирилди биздин жетекчилик тарабынан. Экинчиден, вуздар бул чет өлкөлүк студенттерди окуткан контракт акчасына көбүрөөк көзөмөл кылып, материалдык базаларын, клиникалык базаларын күчөтүшү зарыл. Үчүнчүдөн, бул студенттерди кабыл алуу процессине дагы бир аз мындай талаптарын күчөтүү боюнча иштелип чыгышат. Окуу жайлар бул жана башка талаптарды аткарбаса, алардын лицензиясы кайрадан каралмакчы. Маселени чечүү үчүн билим берүү министри Алмаз Бейшиналиев Пакистандын Кыргызстандагы элчиси менен дагы жолукту. Өз сөзүндө министр кыска аралыкта айтылган талаптар аткарыларын убада кылды. Ал эми эксперттер Кыргызстандын билим берүү системасындагы бул маселенин тереңи билим берүүнү бизнеске туура айланта албаганда дешет. Карап көргөндө булар эң эле чоң тыйын алып келгендигин көрүп, башка вуздардагы ошо Пакистандан келген, Индиядан келген, Пакистандан, Бангладештен келген балдарды өзүнчө агенттерди жиберип, ошолорду кабыл ала башташты, мен билгенимен. Бул эмне, бул сапат деле эмес, бул жөнөкөй эле бала акчанын артынан жүгүрүү. Мурдагы билим берүү министри Ишенгүл Болжурова бул маселе Кыргызстандын пайдасына чечилсин десек, эки тараптуу сүйлөшүүгө баруу керек деген сунушун берди. Ошондуктан менин оюмча дагы эле айтып кетейин, бул Кыргызстандын имиджине өтө жаман неме келбеш үчүн имиджине. Менин оюмча ошондой бир кичинекей комиссия жасап, Пакистанга барып көргөзүп, пакистандыктарды бияка алып келип көргөзүп, ошентип нерсени компромисс менен же болбосо мындай сүйлөшүү жолу менен чечиш керек.
Ал эми биз азыр кыйкырганыбыздан эмне чыгат? Расмий маалыматтар боюнча Кыргызстанда билим алып жаткан 7800 пакистандык, 9000ден ашуун индус студенттер бар. Алардын көбү эл аралык университеттин медицина боюнча жогорку мектебинде, Ош мамлекеттик университетинде, Кыргыз-Орус славян университетинде жана Иса Ахунбаев атындагы мамлекеттик медициналык академиясында билим алышат. Чолпон Бешилен кызы, Гүлчурок Казымкулов, Нью ТВ.